Достор, Мырзабек балбан, Өзгөндүн атактуу балбаны, Кыргызстандын атактуу балбаны Мырзабек балбан келип калган экен. Мына, Маназ экөөбүз чайлашып жүргөн жерден кармап алдым. Мырзабек аке, сизден баштайлы. Ассалому алейкум, Мырзабек аке, куш келипсиз, баракелде. Сиздин да жаңылыгыңызды бөлүшөйүн. Умралык сапар кандай өттү, аке? Жакшы өттү, жакшы. Жакшы барып келдиңиздерби? Ошончолук мындай кылганына шүгүрлөшүп, ажылык сапар жылда барып туруш керек эми. Алла Таалам өзү чакырып турат экен, сүйгөн адамын чакырат деген туура эле экен. Эл ошончо ыраазычылык менен эле баардыгына дубаны бердик, ушулар амажы болсун деп. Барып, мына келип, мына укаларыбыз менен, бири бирибиз менен эме кылып жүрөбүз улакча. Баракелде. Ушул баары улаана келди эми, жакшы берип атат улак, молодец, ушунчалык берет, насип кандай берсин эми. Жигит адамдын берген үстүнө улак берген жакшы болот да. Баракелде. Ушул. Мырзаке, ушул өрөөндөн сиз тең кургурактар балбандардан кимдер менен үзөңгүлөш болуп калдыңыз? Бир өрөөндө биринчи Аскар ака менен үзөңгүлөшүп калдым. Ала Букадан. Ала Бука. Андан кийин Жаки дегендер менен. Жакшы. Улак кандай жүрүп атат, Мырзабек аке? Жакшы жүрүп атат улак, Аллага шүгүр. Ушунчалык берет элге, ушунча жыйын берет, айтканын берип атат бала. Андан артында палвандарды сыйлап атат, мына, молодец, сыйлап, бирден ат сыйлыктаныш керек. Мына, Кыргызстандын жигиттери ушул. Баракелде. Өмүрүн берсин, Кыргызстан тааныткан. Ошон үчүн ар бир палванды сыйлаган бул Алланын немеси болот да, Кудай назар кылган да буларга. Баракелде. Ар бирге Кудай назар кылган үчүн палван болот, жөндөн жөн адам палван болбойт. Назар кылган ошо баары бирге. Мына, бүгүн укабызга бир ат берди, мингизди, сыйлыктаныш керек ар бир нерсеге. Баракелде. Мырзабек аке, баягы бир интервьюда айтып калдыңыз эле, материалдык эч нерсе таппадым, бирок балбан деген наам таптым депчи. Мен сорун деп эч неме кылбадым го, ушу элдин кызматын кылып, ушу палван деген наам алдым. Мына, ушу укам өзү турат мына. Баракелде. Балдары болчу, мына, палван болду. Алла берди буга, байышка берди, жаңышына берди, баянманына, кыязына берди, баардыгын Алла берди. Ошон үчүн Ниязовдор болду, булардын акасы бар, Ырайым деген абасы. Замет өтө улак берген. Алла берген адамга бере берет, ушундай элдин сыйлыгы болуп жүрө берсин. Баракелде. Мырзабек аке, баягыда байыш улак бергенде, мына, Манас, баягы өзүңүз айтып атпайсызбы, Алла назар салган балбан болот депчи. Манас балбан аба умрага таштап кетиң деп дуба берди эле, караң, мына, батанын кабыл болгонун, а? Бата кабыл болот, Алланын ирадасы да. Ушулар палван канча адам назар кылат, Кудай назар кылган. Ошон үчүн бата берген үчүн Алла Таалам бизге умраны насип кылды. Баракелде. Эл сыйлады, элиме ушунчалык рахмат, баары салаваттарын айттым баарын палвандардын. Эмне калтырбай, жакшынакай кылып, баардыгын силерге неме кылып, салаватын айттым пайгамбардын немесине Рахмат. керек. Алла Таала умра жакшы экен, умрада жылда барып туруш керек экен, өзү тартып турат экен, Кудай Тааланын эмеси экен. Баракелде. Анда Манастан улазак, а, Мырзабек аке? Манас, ассалому алейкум, куш келипсиң Ала Букага. Эми бияка өзү тез тез эле келип атасың. Кудай буюрса, тойдун башынан эле бир сыйлык менен сыйландың. Чындап ыраазы болдук. Үч бала, үчөөбүзгө үч ат мингизди. Анча мынча эркек киши кыла албайт муну. Сыйлаганына рахмат ушинтип. Эл сыйласа, сүйүнүп калат экенбиз. Баракелде. Эми бул баягы сценарийда жок эле, күтүлбөгөн нерсе болду да. Чындап оюмда жок эле, мен мына өйдө жакта жүрдүм эле. Өйдө жакта жүрдүм эле, анан Манас, Манас дейт, эмне чакырып атат деп барсам, ойдо жок жерден мингизишти. Аябай ыраазы болдум. Баракелде. Бул сыймыкта Кыргызстандын туусу болот. Илгери биз ушулардай маалда биз дагы Кыргызстандын туусу болгонбуз. Баракелде. Ар Өзбекстандык Шерзат деген аталып подарка кылган. Биз эми ойдо жок билген эмес. Мына, бүгүн ойдо жок келдим деп атат, укама жакшы подарка кылып, биз сыймыктандык, молодец. Ушунчалык болот Алланын эмеси. Баракелде. Жакшы. Манас, чагылган келип калыптыр. Чагылган жаныбар, ат да бул. Жаныбар бул улак чыкса, эч кимди жолотпочу эле оңой менен. Улак чыкса, эч ким жок, топко дагы жакшы барат. Анан экөөбүз келишпей калганбыз жана. Беш беште бойко болсо, аламан да чагылганда. Ай, машалла, баракелде. Баягы, Манас. Ноокаттагы улакта канча жармашып, канча тосту, бирок Баары кетип калды. Жар бойлоп жетип барды да, бирок а. Кетип калды, кетип калды. Баракелде. Дагы кандай жактарына көңүл бурасың, бир мүнөт, а, тууган? Бул өтө акылдуу улак. Улакты барып тебелеп алса да, кетпейт улактанчы. Мындай башка аттар урса дагы, арттан тоспой тура берет улактын үстүндө. Өтө акылдуу ат жанагы. Бул көбүнчө жалгыз чыгып кетет, эмне, жетекке жүрбөйбү? Өзү жөнөйт да. Өзү ылдам да. Өзү ылдам. Жетелеген адам калып калат. Эч кимге жетелет. Баракелде. Ушунча сору таштадым, эч ким жетелей элек, жалгыз кетет. Жаныбар. Баягы Ташинин убагында бир башкача чыккан, а? Жаныбар. Мырзаке, эми дуа кылың эми балбанга, бүгүнкү улакка. Омин. Омин. Эбиз ушу той берген балага рахмат, ушунча элге сору сайып той берип атат. Ушу эки баласын өмүр берсин, ден соолук берсин. Мына ушу Манаска ham ден соолук берсин. Ниет кылып бүгүн ат мингизип эле, ошонун балдары ham ушу Манастай болсун. Амин. Алла Таалам колдоп, кооматың жүрсүн там, а. Бул сорулардан алдыңкысынан бар. А, баракелде. Мынакей. Балбандардын батазы менен биякта күйөрмандар келип калган экен. Достор, мен ушу чагылган, карагылачы. Телефонуң барбы, тууган? Жок, телефон жок. Эртең көрөм да баары. А, анда тартып койдум мен. А, тартып койдум. Баракелде, ийгилик анда, Мырзаке, ийгилик. Жаныбар. Күйөрмандар артынан калбай эле ээрчип жүрөт. Эми күйөрманды сыйлаш керек дайым, достор. Күйөрмансыз эч бир спорт спорт эмес. Мынакей, бул жакта дагы күйөрмандар куттуктап атат, достор. Баракелде, чагылган. Кетти мынакей. Мынакей, чагылган. Чагылган. Манас, азыр эле интервью кылдык эле, а? Баракелде. Кандай болду чыгышы? Мен апардым, мен апардым. Жок, мен апардым. Баракелде, достор. Манас таштаган экен, достор. Чагылган. Баракелде. Так, андан кийинки сорун бир төө, бир тай $100 Маш. Ош областы Келди. Өзгөн районунун палбаны Ниязов Манас балбан. Бир төө, бир тай $100. Манас Ниязов, бир төө, бир тай $100. Бастыр, судьялар, бастырчы. Бастыр, азыр мага мүмкүнчүлүк бербей атасыңар да, мына жердечи. Мен бошоп. Манас балбан. Манас балбан ылдый алып барып таштады. Астыда Мингера. Манас балбан алып келген ат. Ош областы Кара-Кулжа районунан Курстан акебиздин легендардуу Чагылган. Ооматың берсин, Манас, Манас дуа. Омин. Ака, тоюбуз өтө жакшы өттү, чынын айтканда. Ушундай тойлор ушул жердеги ар бирибизге насип кылсын, ака. Ушу эмне ниет кылып берсеңиз, ниетиңизге жетиң, ака. Үйүңүздө дайым тойлор болсун. Ушинтип жакшылыкта көрүп жүрө берели. Балдарыңыз элге, журтка, динге кызмат кылган, Кыргызстан туусун көтөргөн жакшы балдардан болсун, ака. Ушу тоюбуз тынч өтсүн. Ушу келген балбандарга да бөөдө кусуру жок, үйүнө алты сан аман жетсин, ака. Ушундай той кылыш ушул жерде ар бирибизге насип кылсын. Амин. Амин, баракелде. Мынакей, достор, ошентип азыр эле Мырзабек балбан бата менен кирди эле. Батыр, Манас, бери айда. Манас, бир мүнөт карап кой. Чагылган, достор, легендарлуу Чагылган. Манас, кандай болду биягы? Бата менен болду окшойт. Бата менен болуп кетти. Чабып эле кеттиң эле өзү дагы. Сүйлөшүп турса, сразу оң келип кетти. Кандай болду көтөрүлүшү, Манас, азыр? Бирөө көтөрүп калды эле, анан таталкайда оң келип кетти мага. Баракелде. Манас, эми айт, жана интервьюда сүйлөшүп койдук, дагы сөз барбы айта турган? Ошо не дейбиз, ушу заманыбыз тынч болсун, тынччылык болуп, ушундай тойлор болуп турганга не жетсин. Баракелде. Ушундай заманыбыз тынч болсун, тойлордо ойноп күлүп жүрө берели, жакшылыктарда жолугуп. Баракелде. Ооматың берсин, Манас. Сизге да ишиңизге ийгилик. Рахмат чоң. Кеттик, достор. Өтө кызык окуя болду. Мырзабек балбан батыр киргизди эле. Манас шашыл эле чабып кетти эле. Мынакей мен. Бир төө, бир тай 100 долларга салып кетти, достор.